Трамп спортчу кыз келиндерди шылдыңдады. Drops the thing. Walks off. Америка Кошмо Штаттарынын президенти Дональд Трамп кыз келиндер арасындагы спорт тууралуу кайрылуу жасап, спортчу айымдарды шылдыңга алган жана трансгендер спортчулардын катышуусун талкуулап жаткан учурда спорттун оор атлетика, бокс түрүнөн мисал келтирген. I think it was 112 pounds. Huh? It's crazy. But the weightlifting. Бирок аял киши чыгып And you see, Билесизби, мен аны катуураак туурагым келет, бирок мени да карап турушат I да. want to be more effusive. Көбүрөөк эмоционалдуу, реалдуураак туурасам дейм. But she gets it. Ооба, ал баарын түшүнөт. Drops the thing. Анан штанганы таштап жиберип, көз жашын төккөн бойдон сахнадан чыгып кетет. Апа, ата деп ыйлайт. Анан эркек киши туруп: «Сен мурда оор атлетика боюнча машыккан белең?» – деп сурайт. «Бир аз машыккам», – деп кетип калат. Ал аны кайра кайра көтөрсө болмок. I think it was Менимче, анын салмагы 50 килограммдай болушу керек. Бул акылга сыйбаган нерсе жана ал кыз келиндерге карата өтө кемсинтүүчү иш. Аялдар, өзүңүздөр билесиздер, a long time. көпкө чейин ал тууралуу такыр айтпай келишкен. Talk about it.